Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы күйармандары, саяпкерлер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Насиридин Исанов айылдык аймагынын Карабаш айылынан салам айтабыз. Карабаштан өзүңүздөр көрүп турган аттын зору шумадан сатууга чыгып калды. Өзүңүздөр байкагандай эле, кара туяк, кара жал келген аттын зору сатууга чыкты. Мына, жеңилдиктерин өзүңүздөр байкаңыздар. Эми кандай ат болду, маалыматын чогуу сурасак. Достор, кайсыл жерден көрүп жатасыздар, комментарий менен калтырабыз. Достор, шума, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Жакшы, жакшы, ака, өзүңүз? Аттын кийиги чыгат экен, э, буюрса? Зору чыгат, ака. Канча жаштагы ат чыгарабыз эми көрүүчүлөргө? Жашы боюнча 6 жашар, асыйга үч асый болуп калат экен, э. Форма бөлөк экен, э. Ат узун, баягындай тону таза ат экен, жаныбар. Мына, атты өзүңүздөр көрүңүздөр, туяктары таза. Коюң, ака. Буту колун тартайлы, буту колуна пайпак тагыпсың. Колуна пайпак. Демек, колго жоош, буту колун карматат. Жоош, ака. Ошондо жашыны дагы башынан баштайлы да. Жаңы кошулуп, жаңы көрүп аткандарга: жашы үч асый, 6 жашар. Бою канча? Бой 1,63кө уровеньге тартып алат. 63үнө алат. Ооба. Тени башына жооп бересиң. Тени башына, жеби тишине, кудай кааласа. Ат теги кандай эми, порода кандай болду? Тегин, ака, карабайыр деп алдым эми, ака. Кара байыр деп алдың. Ооба. Атты турушу ушул, ака, эл сындоо болот. Ушул ат, ушул тери. Ооба. Мына, күндө мына жака өтүп алмашып алат окшойсуз что. Мыяка буруп. Ошондой бастырчы. Үстүлөрү кандай аттын, үстүлөрү? Өтө толгон. Ат жаныбар, кийик экен бирок, а. Жаныбар. Алган адам буюрса, акчасы жанына кетет экен да. Ооба, акчасы кошо кетип кетет экен. Ат үн менен эле экен, тарбия берилиптир. Эс камчы, ака. Үйүрү кандай, үйүрү? Үйүрүнө дагы жок, ака, кудай кааласа. Кличка койдуң, койбодуңбу атка? Бойка деп коет. Бойка. Бойкадай легенда ат болсун деген, э. Ооба, кудай кааласа, ака, алган адам акчасы менен кошо кетет, ака. Акча сөзү менен кетет буюрса. Мынакей, үстүлөрүндө атты көрүп турасыздар өзүңүздөр, достор. Онду көп кыйнабай эми ысыкка. Ат кичине туруп дагы калган окшойт, э. Кичине туруп калган, ака. Ошонун эсебине терлеп кетти ат. Да, кое берип коймой. Нак кыргыз жылкы дедиң атты, э. Ооба, таза. Кандай улактарда салынып чабылып атат? Бул, ака, мен көрүп жүргөн ат, мына, өзүм тааныш акамдан өттү, ака. Өзү деле жүргөн ат. Айылдын эле аты. Ооба, ол акама Ноокаттан келген, ака. Саңап өттү. Мага өттү, ака, кудай кааласа. Демек, сынакы текшерилген ат. Текшерилген ат. Улактарга салынып чабылганбы? Ооба, ака, улакта чабып эле жүрөт. Чабып эле жүрөт. Көрүп жүргөн атың. Көрүп жүргөн атым, өзүм чабып жүргөн. Бойканын баасын канча коюп беребиз? Бойканын баасын, ака, жакын эле коем, ака, сата турган кылып. Максат сатыш керек. Ооба, сатыш керек максат. Мен эми жакшы эле пулга алдым, ака. Жакшы баага келди. Ооба, 4700 доллар, ака. 4700 доллар. Доставкалар кандай болот коңшу мамлекеттерге? Доставкалар эми болот, кудай кааласа. Аттын тени башына, жеп ичине жооп бересиң. Жок, ака, аттын үстүнө келип акча санасын, ака. Улакка бир бир салып көрсө болобу? Мына, акыркы улактар болуп атат орозого чейин. Ооба, ака, улак болсо, ака, любой жерге улак алып барам, ака. Кайсы номерлер менен байланышат эми? 509. +996 509 менен. 11. 11. 12. 12. 53. 53 номери менен байланышасыздар. Достор, лайктан басып коебуз. Шуманын Бойкасы эфирге чыгып калды. Достор, атты өзүңүздөр көрүңүздөр, эл тараза, эл сынчы.